Ислам мамлекети согушкерлер уюму Франциянын маалымат булактарынын биринен Париждин чет жагында жайгашкан аймакта катталган окуяга түздөн-түз катыштыгы бар экенин моюн калды белгилей кетсек. Белгисиз курал чайган киши полиция кызматкеринин үйүнө чабуул жасап, тартип сакчыны бычактап өлтүргөн. Андан соң каза болгон полициянын аялы менен кичинекей наристесин барамтага алган. Окуя болгон жерге күч түзүмдөрү жетип келип, сүйлөшүүгө аракет кылышып, бирок эч кандай майнап чыкпагандыктан үйгө күч менен кирип барышкан. Ал убакта кылмышкер барымтада отурган аялды да өлтүрүүгө жетишкен. Бактыга жараша наристени сактап калышты. Ислам мамлекети уюмунун мүчөсү делген террорчу тартип сакчылары менен болгон атышууда жок кылынды. АКШнын Нью-Мексико штатында Альбукерк шаарынын мэриясы барымтага алынды деген билдирүү жалган болуп чыкты. Полициянын маалыматына ылайык, белгисиз киши тартип сакчыларына мэрияны куралчан кишилер басып алып, андагы адамдарды барымтага алды деп телефон аркылуу кабарлаган. Билдирүүдөн кийин тартип сакчылары белгиленген жайды курчоого алып текшерген, маалда эч кандай курал жарак жана барымтага алынгандар аныкталган жок. Бул окуя боюнча иликтөө жүргүзгөндө телефон аркылуу тамашага салган бир киши кармалды. Учурда өлкөнүн күч түзүмдөрү шаар мэриясын толук тинтип чыгуунун үстүндө иш алып барышууда.